Өткөн жумада 10 чоң карызды алып бердим. Бүгүн 13 январь 2026-жыл. Өткөн жумада ошол 10 жылдап качып жүргөн эки кишиден алып бердим. 10 жылдап качып жүргөн, бир жылдап качып жүргөн. Далилдери менин аркаман эле сразу WhatsApp'тан акча кожоюндан ыраазы болуп атканын угасыңар. Демек, кимде ким 10 жылдап, 15 жылдап карызын ала албай жүрсө, түнү менен уйкусу бузулуп, сарсанаа болуп атса, түн уйкудан калса, баш ооруп, давление болсо, мен силерди врач сыяктуу айыктырам карыздарыңды алып берип. Андыктан мага кайрылгыла. WhatsApp номерим 0509 38 37 36. Ал эми өткөн жумадагы 10 чоң карызды алып бергендин далилдери WhatsApp'тан мына мен аркаман окуп алам, мына акча кожоюндан ыраазы болуп калса. Могу Ариет Эрнисов дегенди связьга чыгып, ыйлактап болбой, кичине акчасын берип, калганын бир срокко коюп берип туруңузчу, кайын журтум уят болом көрсөм деп, 2 күндөн бери жалдырап, жаңы эле бир 15 000 которуп калган. Валейкум ассалам, Баатыр. А, хорошо. Бир күндө эле эффект бериптир да, удалить этип салайынбы? Бул качып жүргөнүнө бир жыл болбоду эле. Көрдүңбү, бир жыл качкан эмени мен бир видео менен карап бердим. Нурлан байкем, сөз жок сизге, сөз эркекче, вообще азаматсыз. Бир күн деле ошо кечээ тынчып жүргөн, бүгүн чалып жалдырап, кайын журтум, жаңы эле үйлөнгөм, кайын журтум көрсө ит болом, өлөм эле, өлөм деп болбой атат анан. Видеону өчүрт деп жалынып жалбарып, ыйлап, кечээден бери улам улам чалып атат. Анан жалдырагандан макул деп, видеону өчүртөм деп сөз бердим. Өзүнөн дагы сөз алдым. 1,5 ай күтөлү, Нурлан байке, анан бир А, значит, 10 жыл качкан ошол кыздан мен бир күндө эле эффект кылып бериптирмин да. Ооба, буюрса, сүйлөштүк, чечиштик. Чоң рахмат сизге, Аллах ыраазы болсун. 10 жылдан берки ала албай жүрүп, сыздатып жүргөн эмени таап бердиңиз, чоң рахмат сизге. А, значит, менин видеомо эффект болуптур да. Нурлан байке, чоң рахмат, эффект болду. Буюрса, акчаны эртең алган атабыз. Сизге чоң рахмат, видеолорду өчүрүп сала бериңиз. Сатаров Бекдөөлөт менен Абдыкалил кызы Айгерим акчасын төлөдү, видеону өчүрүп саласызбы? А, саламатсызбы? Хорошо, өчүрүп салайын, мына азыр өчүрөм. 8 айдан бери качкандар мен бир видеомон жүрөктөр түшүп берген экен да. Өчүрөм азыр. Саламатсызбы, байке? Могу Азизанын видеосун өчүрүп коесузбу бүт жактан? Бул жалдырап, кайра февралдын аягына чейин. А, ошо менин видеом эффект бериптир да. Ооба, кечээ кечке бир мамасы жазат, бир өзү жазат, экөө эки жактан коркушат, коркутушат. Айла жок, анан бүгүн ооба, төлөйбүз деген чечимге келишти. Нурлан, кандай? Жанакы 200 000 деп чыгарган Нурлан Тиленов акчаны кайтарды. Рахмат, Нурлан. А, көрдүңөрбү, 10 жыл силер ала албай жүргөн акчаны мен бир видео менен жарым саатта алып бердим. Рахмат, Нурлан, эми алып кой срочно, э. Азыр неметип атат срочно. Конечно, моюнума алам. Рахмат. Ошентип элдин керегине жарай бер. Мынандай аферисттерди сен эле токтотпосоң, башка болбой калды. Мейли, эми удалить эт, э, Нурлан. Чалып атат, жалдырап атат азыр. Муну өчүртүп турчу, пожалуйста, саат 12ге чейин таап берем. Эмне кылсам да, машинаны залогко койсом да, просто семья менен ажырашып жүргөм, ошо кайын журт, семья көрбөй эле койсунчу, пожалуйста, деп жалдырып атат да. Баягы мени тоготпой, трубканы албай ушинтип атты эле шакал, эми азыр жалдырап ийилип атат да. А, значит, видеом чыкканына жарым саатта эле эффект берген экен да, жалдырап калыптыр да. Ооба, байке, жалдырап кайра кайра тешип атат, ыйлактап атат, аялын көрбөсүн, кайын журтун көрбөсүн деп. Бир архивге алып турсаңыз болобу? Акчаны толук төлөп берди. Нурлан байке, сизге чоң рахмат. Видеону өчүрүп салсаңыз. Кечээ кылып берем дейт акчаны. А, көрдүңбү, сени тоготпой атканым. Менин видеом, значит, бир күндө эле эффект бериптир да. Ооба, байке, эффект берди.